Билим гэжетсин, билим гэжетсин. Бардык. Өлкөнүн материалдык техникалык базасы жаңырды. Башында турабыз, суунун башындабыз. Ошондук. Урматтуу салтанаттуу ажемдин катышуучулары, урматтуу айылдын тургундары, биринчиден урматтуу президентибиз Садыр Нурожоевичтин атынан сиздерге баарыңыздарга ысык салам жолдоп коюуга уруксат этиңиздер. Көчөгүн эле Зардалыга барып бүгүн ал айкууга келем деп атты эле, өзүңүздөр билип атасыздар. Италияда атайын мамлекеттик визит болуп, аны биринчи тарапта ошоко баргандыктан азыр мага тапшырма берип, сиздер менен чогуу ушу жакшылыгыңыздарды чогуу бөлүшүп койсун деген тапшырманы аткарганы келип отурабыз. Бүгүн сиздердин айылда майрам болуп атат. Муну баарыбыз эми көпкө чейин эстеп жүрөбүз деп ойлойм. Анткени сиздердин айылга президенттин тапшырмасы менен мына 225 орундуу мектеп түштү. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президентинен жана жеке өзүмдүн атында мектебиңиздердин ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Ушул эле мектептен Кыргызстанга гана эмес, кыйла элдерге белгилүү болушкан эң мыкты окумуштуулар, жазуучулар, врачтар, инженерлер, журналисттер, билим жана тарбия алышкан, алардын арасында академик Абыт Ибраимов баштаган Ибраимов Сейтакун, мына Осман Акунбай экем жанымда турат. Мурун мамлекеттик катчы болду эле, азыр кадырлуу академигибиздердин бири. Жусупов Урматбек, Жумаймадин Кадыров, Алишер Токсонбаев, Кенжеева Гүлбайра, Токтомаметова Нара, Жусупова Карамат сыяктуу агайлар жана эжелер бар. Ушул жерден ал айкуудан чыккан акын Сооронбай Жусуповдун өзгөчө белгилеп кетким келет. Анын керемет ырлары түбөлүккө жашай берет. Ушул мектептин түптөлүшүнө көзү өтүп кетсе дагы, Абдыкадыр Исак агайдын салымы дагы чоң болгонун айта кетсек болот го дейм. Көп жылдар ушул мектепте директор болгон экен. Урматтуу туугандар, ал айкуу боюнча кандай маселелер, көйгөйлөр бар экенин мен жакшы билем. Анткени жанымда ушул жердин кулуну мына Дайырбек Орунбеков жүрөт. Эртең менен кирсе деле ал айкуу жөнүндө айтат, кечинде кетип баратсак деле айтат. Абдан бир мыкты жакшы баланы тарбиялап берген силерген президенттин да менин купулума толуп жүрөт. Бир канча өтүнүчтөрүн колдоп берип жүрөбүз. Иниси Алманбет Темилге көтөрүп мына 10 чакырым жолго өзү жеке каражаттарын жумшап спонсор болгонун мына үстүнөн вертолет менен болсо да көрүп абдан кубанып келдик жол боюнча. Бул Кыргызстан боюнча биринчи ушул экиндей жолду курууга каражат жумшаган баатырларыбыздын бири. Ал айкууга мамлекеттен биз 26 чакырымга каражат бөлүп бердик. Быйыл жалпы Каракулжа районуна 36 км асфальт жол салды, урматтуу агайын туугандар.
эң көп жол салганыбыз Ноокат району 18 километр салдык да. Анан жалгыз ушу Карагылжа районуна 36 километр жол салып атабыз. Биз мындан ары дагы жолуңарды оңдотуп берүүгө далалат жасай беребиз. Мунун өзү мамлекет менен жеке ишкерлердин өнөктөштүгүнүн үлгүсү десек ашыкча болбойт. Алайкуда энергетиктер үчүн райондогу рестин техникасын жаңылап жатабыз. Бир жол тандабыз жаңгууна жибердик. Элибизде аганы көрүп ийне өсөт, эжесин көрүп сиңди өсөт деген сөз бар. Ошентип ушул мектепте азыр окуп жаткан окуучулар ушундай чоң ийгиликтерге жетишкен агайлардын, эжелердин ийгиликтерине жетүү үчүн талыкпай окушу керек. Мектептин мугалимдерине, окуучуларына ийгилик каалайм. Окуучулардын билими терең болуп, саяпкери жарашкан тулпардай алыска чуркап, мүнөшкөрү жарашкан шумкардай чабыты бийик болсун деген тилегимди айтмакчымын. Кадырлуу замандаштар, биз өлкөнү өнүктүрүүдө ыкчам жана технологиялуу доордун ылдамдыгында жана шарданында алып баратабыз. Сингапур, Таиланд, Гонконг, Тайвань, Азиянын 4 жолборсу болсо, кыргыздын колу жылдызга жеткен доору Барс деген сөз менен байланышкан экен, Барсбек деген каганыбыз болгон экен убагында. Ошондуктан биз Барстын секириги, Кыргызстан борбордук Азиянын Барсы деген түшүнүктү дүйнөлүк коомчулукка киргизип жатабыз. Бул тилектерибизди сиздер менен бирге, кадырман элибиз менен бирге, билимдүү жаштарыбыз менен бирге ынтымактуу коомдо ишке ашырабыз деп ишенебиз. Башкысы элибизде, жерибизде тынчтык жана бакыбат болсун. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Рахмат көңүл бурганарыңызга.